Саламатсыздарбы, биздин сүйүктүү досторубуз, сиздер менен кыздар медиасынын алып баруучусу мен Жумакадырова Айпери. Бүгүнкү биздин чыгарылышыбызда ушул берги аракеттен кыздар улуттук кыймылынын лидери Жолдошбекова Айтурган эжебиз менен болмокчу. Саламатсызбы Айтурган эже, эң биринчиден ушу биздин бүгүнкү чыгарылышка конок болуп келгениңиз үчүн чоң ыраазычылыгыбызды билдиребиз. Бизде суроо ушул. Эң биринчиден эле биздин досторубузга өзүңүз жөнүндө тааныштырып, кененирээк маалымат айта кетсеңиз. Чоң рахмат, биринчиден саламатсыздарбы. Аябай кубанычтамын сиздер менен жолугуп жатканыма. Өзүм жөнүндө айта кетсем, мен Жолдошбекова Айтурган. 1999 жылы Чүй облусунун Ысыкатар районунда караштуу. Өтөгөн айылында төрөлгөм. Ошол 2006 жылдан бери мен ошол 2017 жылга чейин биздин айылдагы Жапаркул Албаев атындагы орто мектепте окугам. Үй бүлөдө 4 бир тууганбыз. 3 кыз жана 1 эркек. Үй бүлөдө атам ошо көп жылдык биздин мектепте көп жылдык эмгеги бар. Биздин мугалим болуп иштейт мектепте. Апам медайым. Салам достор, мен Адышбаева Бермет. Анда эмесе кийинки суроого өтсөк, айтылган жөн сиз ушул федерацияга иштеп калдым деп айттыңыз. Эми негизи эле ушул федерациянын артынан кандай жетишкендиктерге жеттиңиз? Ошо мен айтып кеткендей эле 2015 жылы биздин мектепке Алтынгүл Жалынбекова жана Кыргызстандын улуттук кыздар федерациясынын көп жылдык эксперти Мырзабай Доранов агай ошо биздин мектепке Дил баяндар конкурсу менен келген. Ошо Дил баяндар проект ошо кыздардын укук мүмкүнчүлүктөрүн кеңейтүү боюнча проектке кыздардын ошо элет жергесиндеги кыздардын укук мүмкүнчүлүктөрүн кеңейтүү жана зордук зомбулуктан алдын алуу боюнча эссе жазуу конкурсун уюштурган. Анан ошо биздин эң негизги эки пилоттук мектепке уюштурулган. Бул биринчиси Ысыкатар районундагы биздин мектепке, Албаев мектебине, экинчиси бул Аксыдагы Мукур районунда Алымкулов мектебинде уюштурулган. Ушу эки мектептен 8 окуучудан жана мугалимдер өткөн ушул эссе конкурсунан. Анан биз ошол 16 окуучуну ошол сары черекте барып ошол адам укуктары, кыздар укуктары жана тренер кантип тренер болсок болот, тренерлик окуу курсунан өтүү боюнча биз ошол жакта окуп келдик. Анан ал жактан биз эң негизи ошол кыздардын укуктары, укук мүмкүнчүлүктөрү, мектепте кантип өнүктүрсө болот жана кантип ошо тренер болсок болот, ошол боюнча билимдерди алып, анан өзүбүздү мектепке келгенде ошол билимдерди колдонуп башка мектептердеги кыздарга барып өтүп баштадык. Көп ошол башка райондогу кыздар менен жолугуп, бизге ушундай мүмкүнчүлүк болду. Ошол жака өзүбүздү алган билимибизди ошолор менен бөлүшүп ушундай иштерди жасадык. Анан бизди ошол федерация ошол жылдары көп ошо өзүнүн ошо кыздары көп баштады. Кызыккан ошол Алтынгүл Жалынбековна менен чогуу мындай иштешүүнү каалаган кыздар көбөйүп ошол көп кыздар пайда боло баштады. 2016 жылы ушул Кыргызстан улуттук кыздар федерациясын колдогон фонд, бул Америкадан траст фонд бизди ошол биз менен таанышуу үчүн келиптир атайын. Анан ошо биздин мектепте атайын чоң мындай жолугушуу болгон. Анан ал жака көп ошо тренерлер, ата энелер, ошол биздин ошол Кыргызстан улуттук кыздар федерациянын кандай ушу аркасы менен кандай окуучулар ийгиликке жетишти, кандай өзгөрүүлөр болду, ошол боюнча мындай мониторинг жүргүзүү үчүн келишиптир. Анан ошол жакта биз ошол тренерлер кандай ийгиликтерге жетишти, кандай өзгөрүүлөр болду, бизде ошол боюнча айтып берип, интервью башуу болду. Анан ошондон кийин ошол биз дагы иштерибизди улантып жаттык. Анан 2016 жылы ошол аябай чоң мындай биздин федерацияга, Кыргызстан улуттук кыздар федерацияна чакыруу келди. Ушул бир кызды атайын Нью-Йоркто өткөн гендердик зомбулук менен күрөшүү күнүнө карата ошондой чоң бир конференцияга Кыргызстандын атынан баяндама окуп келүү үчүн чакыруу келди. Анан бул үчүн мен аябай мындай ыраазычылык билдирем ушул Кыргызстан улуттук кыздар федерациясынын президенти Алтынгүл Жалынбековнага ушундай мүмкүнчүлүк түзүп бергендиги үчүн жана көп жылдык экспертибиз Мырзабай Доранов агайга.
анткени ошол алардын ошо көп жылдык эмгеги жана билимдери аркылуу кыздар ошо өнүгүп ошондой биздин үнүбүз ошол дүйнөлүк деңгээлде чыгып жаткандыгы үчүн мен аябай чоң сыймыктанып жана ыраазычылык билдирем. Анан ошол апам экөөбүз атайын ошол гендердик зомбулук менен күрөшүүгө арналган конференцияга барып катышып келдик. Ал жакта ошол аябай абройлуу уюмдардын президенттери катышты. Мисалы ЮНИСЕФтин, ООН, Бириккен Улуттар Уюмунун өнүктүрүү программасындагы ошол ПРООНдун директорлорунун орун басарлары катышты, экс-генеральный секретарь Пан Ги Мун катышты, ООН женщина структурасынын директору Пумзили Айым өзү да катышты. Аябай чоң конференцияда ошо Кыргызстан Улуттук Кыздар Федерациясынын атынан баяндама окудум. Ал баяндамада негизи ошо биз ошо алган билимибиз менен кандай өзгөрүүлөргө жетиштик жана кандай ийгиликтер болуп жатат, ушул уюм ачылгандан кийин кандай Кыргызстанда кыздар кандай жака өзгөрдү, ушул боюнча болду. Анан ошо баяндама окугандан кийин аябай мындай чоң мындай менде өзгөрүүлөр болду, анткени менде дагы көз караштар өзгөрдү. Кыздар ошо биригип дагы көп иштесек биз ошо кандайдыр бир деңгээлде башка мындай биз билбеген алыскы айылдагы кыздарга жардам бере алат экенибизге ишенип дагы да ошол кыздар менен азыр иштешип жатабыз. Чоң рахмат. Кийинки суроого өтсөк, ушул бирг аракеттен кыздар улуттук кыймылынын түзүүгө эмне түрткү болду эле, жалпы эле ушул анын максаты кандай? Ушу мен айтып кеткендей эле 2016-жылы ошол конференцияга катышып келгенден кийин менде чоң максат пайда болгон. Ошол Кыргызстанда кыздарды, ошо өзүмдүн достурумду мындай бириктирип, ошол алдыга чогуу умтулуп, ошондой өзүбүзгө көрсөтүлгөн зомбулук менен бирге күрөшүп, алар менен чогуу өнүгүү максатында ушул уюмду ачуу үчүн мен ушул Алтынгүл Жалынбековнага, экспертибиз Мырзабай Доранов агайга кайрылып, ушундай алардан кеңеш алып анан түзүлгөн уюм. Бирге аракеттен кыздар улуттук кыймылы эң негизги максаты бул 10 жаштан 19 жашка чейинки кыздардын укук мүмкүнчүлүктөрүн кеңейтүү жана ар кандай зордук зомбулуктан алдын алуу болуп саналат. Азыркы учурда биз ошол бирге ошо кыздар Кыргызстан Улуттук Кыздар Федерациясы менен партнер болуп бирге тренингтерди, семинарларды, онлайн вебинарларды азыркы ситуацияга карата ушундай өткөзүп жатабыз бирге. Анан азыркы учурда биздин 2 вице-лидерлерибиз бар. Бул бири 15 жашта, экинчиси 16 жашта. Бул Мырзабаева Айзерек жана Мадина Бактыгулова. Алар ошо кишиники өзү ошо 15 жашта болгондуктан алар ушундай лидерлик сапатын өнүктүрүп, алар дагы ушундай эрте жашынан эле мындай башкарууну үйрөнүп жатышат. Бул мен эмнени айтат элем, бул кыздар эч качан өзүн мындай кичинекей жашынан эч качан мындай карабаш керек жашына, өзүн ошо кичинекейсинен баштап эле мындай лидерлик сапатын өнүктүрүп, мындай башкарууну дагы өзүнүн оюн эркин айтуусуна дагы аябай чоң жардам берет деп ойлойм. Эже, азыр окууңуздун алдыңызда турабыз, ушул жака канчанчы жылы тапшыргансыз жана кандай максатта, эмне үчүн ушул университетти тандадыңыз эле? Ошо айтып кеткендей эле 2017-жылы өзүм мектепти аяктагандан кийин ушул Кыргыз мамлекеттик юридикалык академияга тапшырып калгам. Эмне максатта дегенде, мен ушу кичине кезимден бери эле ушул укук тармагында билим алгым келчи, анан ошол себептен ушул Кыргыз мамлекеттик юридикалык академияга тапшыргам. Ошол башкаруу жана укук факультетинде окуйм. Азыр 4-курсмун. Мамлекеттик жана муниципалдык башкаруу багытында билим алып жатам. Азыркы учурда 4-курсту аяктап жатам. Эми кайра окуумду, магистрдик билим алыш үчүн кайра улантайын деген максатым бар. Чоң рахмат. Эми кийинки суроо ошол жалпы жашооңуздан, федерациядан, негизи эле баардык тараптан карап өзүңүздө билим эмнелерди алдыңыз жана ушул азыркы учурда жаш өспүрүм кыздарга кандай кеңештерди бере аласыз?
Чоң рахмат суроо үчүн. Мен ошол бардык ошо кыздарга, кичине өзүмөн кичи сиңдилериме айтат элем. Эч качан мындай коркпой, өзүңөрдүн оюңарды эркин билдирип, эгерде кандайдыр бир максатыңар болсо, эч качан коркпой, ата энеге сөзсүз билдириш керек да. Анан эч качан менден уулар чечип коет деп күтпөсөң, өзүңөр ошону аракет кылып, өзүңөр максат кылып, ошону дайыма мындай кичине жашыңардан эле лидер болгонго мындай чакырат элем. Андан тышкары ошо ар дайым билимге умтулуп, ар кандай тилдерди билип, эч качан да аздык кылбайт. Ошондуктан ар бир кыздарды ошол билим алууга, эркин болууга жана ошол мындай прогрессивдүү жашоодо мындай чогуу мындай өнүгүүгө чакырат элем. Эже ушул бизге маалыматтарды бере кеттиңиз, жакшы маалыматтарды алдык. Ал үчүн сизге рахмат. Ушул дагы суроо ушу ар бир кыздын өзүнүн кыялы болот, ушу кыялыңыз жөнүндө жана алдыда максаттарыңыз жөнүндө бизге айта кетсеңиз. Чоң рахмат суроо үчүн. Менин максатым ушул алдыда көрүп турган мисалы мындай алдыдагы ушу федерацияны бирге аракеттенген кыздар улуттук кыймылын көп ушундай өнүккөн, көп кыздарга жардам берген организация катары көргүм келет. Анан мүчөлөрүбүз дагы көбөйүп, көп кыздардын ушу биз аркылуу же өздөрү ушундай өнүгүп, мындай көп жетишкендиктерге жетишин каалайм. Өзүм жөнүндө айта кетсем, ошо мен дагы көп ушундай кыздарга ушу өзгөчө мындай укуктары бузулган кыздарга жардам бергим келет. Ушундай алдыда ошондой эл аралык укук багытында билим алгым келет. Ошо өзүмдүн билимимди улантып, анан көп кыздарга ошол мындай өзүн ошол эгер кандайдыр бир зомбулукка кабылса эч качан коркпостон ушуну мындай элге мындай билгизип ушундай жардам бере турган адамдар да чыгат. Ошенткенде анан ошонусун дагы каалап ушундай кыздарга көп мындай зомбулук азайгандыгын тилеп келем. Анан кыздардын мындай жакшы жакка өнүгүшүн каалайм. Саламатсызбы эже, мен Ташкановдон кубанычтам. Эң биринчиден биздин ошол бүгүнкү чыгарылышта конок болуп келип бергениңизге чоң ыраазычылык. Биздин ушул досторго өзүңүздү тааныштырып, кененирээк маалымат айта кетсеңиз. Саламатчылык. Мен да келгенге аябай кубанычтамын. Менин атым Алыбаева Айгүл. Мен өзүм Кеминден болом, Орловка айылынан. Ошол жактан туулуп өскөм. Бияка турмушка чыккам Бириккен айылына 19 жашыман эле күйөөгө тийип ушул жактан жашайм азыр. 4 баланын энесимин. Айтып турган үч кыздын эң кичиси. Айтып турганын айтып кетсем, айтып турган аябай кичинекей кезинен бери эле эмгекчил, анан жакшы окуучу. Аябай жакшы, биринчи класстан бери эле жакшы окуп келатат. Жакшы окуп, өзү да аябай окууларга кызыгып жүргөн кыз. Үйдөн да мен аябай эрке болчу, анан кийин мен үйдөн оокат кылдырбай эле ошо сабагын окуу деп эле турчумун. Сабагына аябай жардам берчи мен. Анан ушу НФСК фондуна келип катышкандан бери эле биринчисинен катышып келатат. Ошону мен да аябай колдоп эмелерине жиберип семинарына бияка агай келгенде эле сразу келип аябай катышчу. Жакшы. Уже көп жылдан бери катышат. Ошо анан кийин экөөбүз да ушинтип катышып атып мен да кызыгып кетип мен да келип катышып жана эмелерине да жооп берип эмелерине катышып кеткем да. 2-3 жыл тренингдерге катышып ушу айтып турган аябай апа келгилечи, аябай жакшы суроолор болот, жакшы айтып берет дегенден келип анан 2015 жылы айтып турган экөөбүз Америкага барып келдик, Нью-Йорк шаарына. Ошо по правам человека деп айткан ала качуу боюнча бардык. Ошо аябай жакшы барып келдик.
жакшы оонун занясына барып эмелерине катышып келдик, ышылып жолукканда аябай жакшы эмелерге жолуп келдик. Пангемун анда чоң эме болчу. Анан кийин артистка бир актриса жана эстепесте албайт. Ошолор менен аябай жакшы отуруп келдик, жакшы май курдук. Анан айтурганды да аябай макташты, потому что алар көрүп турат экен кандай кыз, кандай эме, кандай катышып турат. Ошо аябай жакшы барып келдик. Ошо айтурганга аябай ыраазымын. Өзү да аябай аракетчил, бирдемени эметсе до конца бүтүргөн жакшы кыз. Чоң рахмат дагы суроо ошол айтурган эженин кичинекей чагындабы же ошосо үй бүлөдө болгондо кандай кызыктуу окуялар бар калды эле эсте каларлык? Айтурган өзү аябай спокойный кыз болчу. Мындай общественный эмес да, например, кээ бирлер бийлеп ырдап эметчү да, бул андайга такыр жок болчу. Анан кийин ушу Мырзабай агайга келип ушинтип тренингдерге катышып жүргөндө эле ошондо ачылып кетти. Аябай активистка болду. Ушу ату школдо окуп жүргөндө только окуу менен эле алек болчу. Анан кийин азыр ачылып даже жакшы эме речи жакшы болуп калды да, бүт баарына катышып жакшы сүйлөп аябай активный болуп калды. Чоң рахмат. Ошол жогоруда айтып өттүңүз, ушу Америкага барып келдик деп. Ошол жаңылыкты укканда сизде үй бүлөңүздөрдө кандай жаңылык болду? Сиздер укканда өзүңүздөргө кандай кабыл алдыңыздар? Ошол жөнүндө айта кетсеңиз. Конечно, биз аябай сүйүндүк. Биринчиден ишенбей отурганбыз. Анан кийин агай өзү чалып калгандан кийин анан ишенип баштадык. Анан айтты, ушинтип паспортуңарды даярдай бергиле, визаны ачтыргыла деп. Анан ошентип чуркап баштадык. Аябай сүйүндүм. Айтурганда аябай сүйүндү. Ошо анан визаны ачтырдык сразу эле. Паспортубузду жазаттык. Анан кийин дагы эле ишенбей турганбыз, анан кийин эле келип эмеге келгенде эле, аэропортко келгенде эле анан билет алып Нью-Йорк, Стамбул дегенде эле анан уже иш аябай ошондо сүйүнүп ошондо эметтик да. Анан кийин Нью-Йорк аябай жакшы шаар экен, аябай небоскребтор бар экен, 100 этаждуу үйлөр бар экен, таза, ушундай жакты мага. Ошо кинодогудай эле барып келдик. Чоң рахмат. Анда эмесе ошол федерацияга болгон кандай ыраазычылыктарыңыз бар? Ошол жөнүндө сизге эркин сөз. Чоң рахмат. Биринчиден бул агайга чоң рахмат, Мырзабай агайга. Ушинтип келип, кыздарга өзүнүн укуктарын айтып үйрөтүп бергенине аябай чоң рахмат. НФСК фондуна да рахмат. Ушундай биздин балдарыбызды үйрөтүп, биринчи очереди үйрөтүп, эркин сүйлөп, өзүнүн праваларын билип ушинтип калышты. Азыркы кыздар молодцы. Бияктан баары эле ушу Биркен айылын баары эле эметип калышты кыздар, ушинтип билип уже. Анан ушу ала качууну дагы токтотуп кичине уже кыздар билип калышты. Анан рахмат ушу кыздарга да рахмат, чоң агайга да чоң рахмат, Алтын Гүл эжейге да рахмат. Жакшы бактылуу болушсун, өмүрлөр узун болуп, ден соолукта болушсун. Чоң рахмат.
Анда мисе шо дағы бір жол келіп бергеніске чоң рахмат, уақытыңызды бөліп, сізге шо үлгі атене қатары, башқа атенелерге үлгі қатары сізді шынтеп чақырып, шоуны көрсетті өлі деп жатайыз. Ең мұқты атенелердің бересіз, шынтеп айтырған әжені жақшы тәрбиялап, бізге зыр әжені үлгі қатары көп, областан, Қырғызстанның бардық областы үлгі қатары әжені бейік сезіп, өзірі үйреніп жүршіп, аларға түрткі болған атенелер, сіздерге тағы разы жылып білдіресіз. Рахмат. Саламат сапағай, алғаш өзіңізді таныстыра кетсіз. Мен Рысалиев Абай Жолдашбекович, шу Чуй областына қарасты, Сығатар районында Өтеген айының тұрғыны болам. 1971 жылғы мен, 20 январ. Шу мектепте іштейм 93 жылдан бері. Шаардан Бишкектен периалды өткөндөн бери 93 жылдан бери эмгек жол эмемди ушу мектептен баштагам. Өтөгөн айылындагы Жапакулов Алыбаев атындагы мектепте. Чоң рахмат. Кийинки сурообуз ушул сиздин кичүү кызыңыз айтурган эже жөнүндө айта кетсеңиз, ал бала чагында кандай кыз болчу? Негизи эле азыркы учурдагы жашы менен ошол бала кездеги кыз кандай айырмачылыктар пайда болду, кандай өзгөчөлүктөрү пайда болду? Мен өзүмдүн үч кызым бар. Айтурган кичүү кызым. Анан эркек кыз болчу. 99-жылы 15 августта төрөлгөн. Кичкенден эле ушу кызыкчы да баарына эле. Баарын окуйм деп окуусу келип эле эметип жүрчү да, баарына эле кызыга берчи, сурай берчи, бул эмне, бул кайсы шаар деп эле. Ошо окугандан бери эле жакшы ийгиликти окуп, ошо эң биринчи эле жана Данияга беле эмен утуп алган конкурстанбы, бирдемен утуп алып анан барбай калды тилекке каршы. Ошондо аябай өкүнүп калган да. Андан кийин эле бир эки үчпү үч айдан кийин эле анан Америкага жанагындай чакырып калып Нью-Йоркко. Ошо аябай биринчи аябай финал жүргөндө эметип жүргөн да аябай кайгырып, эмнеге барбай калдым экен деп бүт баарын паспорттан бери дайындатып коюп анан болбой калган да. Анан ошентип жанагы Нью-Йоркко барасың дегенде эле айтурган өзүнөн эметип алды да, сүйүнүп. Ошо чоң рахмат. Кийинки суроо ушул айтурганча, азыркы учурда бирге аракеттен кыздар кыймылынын жетекчиси, президенти, ошол жөнүндө маалымат бере кетсеңиз. Кызыңыз бул уюмду түзүүгө сиздер жөнүндө алгач сиздерге айтты эле. Сиздер кандай ойдо болдуңуз? Мага тилештике деп айткан эмес, бул жана Мырзабай агай менен эле жолугушкандан бери эле ушундай, ошонун демилгеси мененби, ошонун таасири эметтиби, ошентип эле ошондон кийин эле башталды. Анан эле телевизордон көрсөтүп кой, анандай зордук зомбулук, кыз ала качуу, ошого эле аябай жини келип эле бул эмнеге мындай кылат деп эле аябай кайгырат да ошого. Өзүнүн немелерин айтат, пикирлерин ютубка жиберет. Ошо